oturgan, şu bala bağıp üydө oturgan ar bir ayal коомдон оолактагансып калат, э? Анан дагы кандайдыр бир деңгээлде жашоодон артта калгансып сезип өзүн. Анан көбүнчөсү эле ошол учурда өзүн өзү өстүргүсү келип, өнүктүргүсү келип калган учурлар көп кездешет, э? Туура айтасыз, азыркы учурда биздин коомдогу аялдардын көпчүлүгү өзүн өнүктүрүүгө, жаңы нерсени үйрөнүүгө, дагы жаңы билимдерди алууга умтулуп жаткан мезгил. А карап көрсөк, ал айымдардын көпчүлүгү үйдө отурган, бала менен отурган, үй кожойкелери же болбосо декретте отурган айымдар экен. Алардын катарында мен дагы болгом. Ошол практика өткөнсүң деп кой. Ооба. Мен дагы бала менен үйдө отурган учурда элдер менен баарлашкым келчү, коомго аралашкым келчү, же болбосо бир жаңы ишти баштагым келчү. Ал идеялардын баардыгы ичимен чыгып, анан мен дагы ал идеямды ашырган, ишке ашырган болчумун. Сөзсүз түрдө бул ар бир эле аял, үй кожойкеси болобу, үйдө отурган аял болобу, кандай шартта болбосун, кандай кырдаалда болбосун, бир гана телефондон жана интернеттин жардамы менен эле өзүнүн ишкерлигин баштаса болоруна ынандым. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Бүгүн биз ошо бизди көрүп отурган, бала менен отурган, мүмкүн декретте отурган айымдар үчүн дагы бир сонун мотивация бермекпизби жана ошондой эле сонун кеп кеңештерибиз бар. Андыктан көп алыстабай биз менен болуңуздар. Эфирде арызат көрсөтүүсү. Саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Айнура Бекибаева жана менин кесиптешим Алтынай Турарбекова болмокчубуз. Айнура, азыр замандын талабына жараша заманбап кесиптер дагы пайда болду. Алардын катарында мисалы байер. Байер. Бул чындыгында ар бир аял затына жеткиликтүү болгон кесип экен, анткени ашыкча чоң каражатты деле талап кылбайт. Баштапкы капиталдын болушу деле зарыл эмес экен. Ооба, биз буга чейин деле байерлик тууралуу көрсөтүү кылганбыз. Анда дагы көп суроолор түшкөн, анткени көрүп отурган көптөгөн жаш энелер ошо байерлик менен кантип алектенсе болот деп көп сабак алышты эле да. Бирок бул тема албетте мындай чоң тема экен, бул теманы улантыш керек экен. Андыктан биз бүгүн эфирге дагы бир жаш ишкер, байер ул болсун Бабаназарованы чакырган элек. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Келиңиз ул болсун. Кош келиптир сиз. Бул байерлик кесипти кандайча тандап калдыңыз? Кандай болуп бул нерсеге келдиңиз? Бул тууралуу айтып бериңиз, э? Эң алгач. Башынан баштап эле айтып берейин. Башынан баштап негизи эле онлайнга келгениме 2,5 жыл болду. Экинчи баламды төрөгөндө мен эмне кылсам деп ойлонуп, негизи биринчи эле балам кызымды жарык дүйнөгө алып келгенде үйдө отуруп калдым. Үйдө отуруп эле декретте айымдар мени жакшы билишет, түшүнүшөт деген ойдомун. Себеби биринчи баламды төрөп эле үйдө отуруп калганда бир өзүмдү капаска камалып калгандай эле элестеттим да. Эч жака чыга албайсың, магазинге да бара албайсың. Мындай башкача да, телефондон эле карап, телефондон башка бирөөлөрдүн жылдыздардын жашоолорун карап туруп эле кызыгасың да, чындачы. Кантип эле иштеп атышат, кантип эле акча таап атышат, кантип эле ушулар эс алып атышат деп анан таң калып отуруп, экинчи жолго салыштырып алар менен өзүмдүн жашоомду салыштырып, ушунчалык өзүмдү артта калып кеткендей болуп, мен канткенде кантип эле ушундай болсун депчи, как будто мага жомоктогудай сезилчү да алардын жашоосучу. Анан экинчи балам боюмда болду. Экинчи балам боюмда болгондо уже көзүм жетти, мен дагы 3 жыл ушинтип үйдө отурат экенмин депчи. Дагы мен көпкө чейин үйдө отуруп калат экенмин, демек бирдемени башташым керек дедим. Бизнес баштасамбы дедим, билимим жок, эчтекем жок. Анан бизнес баштасамбы деп, эмне кылсам деп көп нерселерди эсемемден баштап калдым. Бир тууган эжем айтып калды, чалып мен ушундай болуп атам, депрессия болуп атам деп күндө жолдошума чалат элем, чалып качан келесиң деп мээсин жеп. Себеби жасаган жумушум жок, башка эчтеке. Тамак жасайм, үй жыйнайм, бала карайм, болду да. Анан кийин күндө жолдошума чалып алып эле качан келесиң деп, бир аз кечиксе уже нерв болуп кадимкидей жеп калгам да, өзүмдү өзүм жеп. Анан кийин жолдошума чалып нерв болуп эле
Анан эжеме айтып калдым, бир тууган эжеме совет сурап айтсам, сен оку, изилден, азыр мындай эсемем ошол акта жаңы келип аткан. Эсемемди баштасаң, үйдөн отуруп эле, акча деле салбастан сен нолдон акча иштесең болот бала менен деди. Ана мен аа деп изилден отуруп фаберликке кирдим, тигиге кирдим, сетевой компанияларга кирдим. Баарын жакты карап турасыз да, э? Ооба, бирок сата албай койдум да. Сата албай иштей албай койдум. Анан эсемем курстар бар болчу, жаңы чыгып келип атканда. Эсемем курсун окуп, анан Instagram'ды түшүнүп, билип, билим алып, ошентип келип калдым да. Анан кийин келгенден кийин уже кадамды таштаганда өзүнөн өзү эле жолдор ачыла берет экен да. Эчтекени билбейм эмес, анан кантип эле акча табышат үйдөн отуруп эле деп. Мен үйдө отуруп 100 сом да мен үчүн чоң акча болчу да. Үйдөн отуруп эле жолдошумду карайм, күндө иштейт, аябай көп иштейт да. Бизге жардам, бизди багып атат, а мен да жардам бергим келип жолдошума. Мен да иштесем го деп ушундай кыялданчумун да. Анан SMM'ге келип калдым. SMM'ге келип, Instagram'ды түшүнүп, ар тараптуу билимдерди алып, дегени проба кылып көрдүм, муну проба кылып көрдүм. Анан эң акырында байерликке келип калдым да. Ошондо байерликке чейин SMM курсунда бүтүрдүңүз. SMM, видеомонтаж. Бүт онлайн жумуштар эмне болотса, ошонун баарын окуп көрдүм. Окуп көрүп, ошол боюнча эле калып кетпестен, мен ар бир курсту окуганда эле практикага салып, акча тапчумун да, иштеп же практикага салып эле сразу иштетип кетчүмүн, калып калчу эмес да. Себеби азыркы учурда дагы көпчүлүк айымдар, мен көп эле жолу курсту окудум, анан эчтеке жок, акча таппайт, результат жок дейт да. Себеби өздөрү аракет кылбайт. Ооба, менин эң жакшы жерим ушул: бир, курс арзан окудумбу, кымбат окудумбу, сразу практикага салам, курс ачам, же болбосом сатам, эмнени окусам практикага салып туруп эле өзүмдүн билген эле нерселеримди башкалар билбейт да. Билбегендерге өзүм үйрөтүп атып эле ошентип кирешелерге чыгып атам, кудайга шүгүр. Демек сиздин башында алган билимдериңиз дагы мындай SMM'ди окудум, анан кийин мобилографияны окудум деп атпайсызбы? Алар дагы баягы колдонуудан чыгып калып кетпей, азыркы ишиңиз менен биргеликте бардыгын чогуу алып жаткан экенсиз. Азыркы учурда дагы байерликте дагы баары керек да. Instagram'ды билиш керек, TikTok'ту билиш керек, ошондой эле товарларды видеого тартканды, сүрөткө тартканды билиш керек. Ошонун баардыгын мен өзүм аткарам. Азыркы учурда командам дагы аз да, жок командам. Ошон үчүн ошонун баарын эле өзүм үйдөн отуруп эле, 3 балам бар азыр менчи, 3-чү кызым менен келдим, 2 айлык болду. Аны жаныма алып алып эле аракет кылса баардыгы болот да. Ошентип эле иштеп жүрөм. Жакшы эле жетишесизби анан? Кээде жетишпей калам, кээде жетишип, бирок азыркы учурда уже онлайн казанында 2,5 жылдан бери кайнап келатам да. Анан уже опытный болуп калдым да, чын айтсамчы. Баарына жеңил да болуп калды. Башында кыйын болгон, үйүм жыйналбай, тамагым жасалбай, жолдошум келип ушундан көрө балдар деле карап отурчу. Ооба, сага эмне жетишпей атат, балдар деле карап отур деп, балдарды жакшы кара дечү да. Анан айымдарга керек, балдарды да караш керек. Ошол менен чогуу, коом менен дагы мындай чогу болгусу келет да, аралашыш керек, артта калбай. Мен ошону каалачумун. Сиз жогор негизи эле мындай бул нерсени айтып кетким келип атат да. Ул болсун, мындай жок жерден эле ушунча ишкерликти баштагысы келип, керек болсо 3 баласы, 3 кичинекей баласы менен иш баштап, азыр кирешеге чыгыптыр да. Анан дагы кичинекей жанакы азыр эмчектеги кичинекей бала, 2 айлык бала менен бизге эфирге келип, азыр ал кичинекей бөбөк бизде гримерныйда эс алып күтүп турат апасын, э? Ооба. Анан жогоруда айтып атпадыңызбы, баягы декретте отурган учурда үй жыйнайсың, идиш жуасың, баланы карайсың, андан башка эмне кыласың? Бош убактыңда кечке жолдошума жазып берчү, мен качан келесиң деп кулак мээсин жей берчү деп. Анан азыр кошумча башка иштериңиз пайда болду, ал адатыңыз калган болуш керек. Ал адатым калды. Командировкага да көп кетет ал, 10 күнгө кетип калат кээде. Анан ал адатым калды. Кетсе дагы телефонум бар, жумушум бар. Анан окуучулар менен болуп, аларга суроолоруна жооп берип атып, товарларды карап, заказ берип атып эле унутуп калам да. Анан кийин кээде айтып калат, сен мени такыр эле унутуп калдың го депчи. Ошого мындай айымдар билим алып, анан өзү кызыккан нерсе менен алектенгенде уже баары жакшы болот экен да. Үй бүлөдө дагы жолдошуна көп чалып, көп убактын албайт экен дегиле. Ага да жакшы. Мынакей, мындай деп калбадыңызбы байкы? 100 сом мен үчүн абдан чоң акча болчу депчи. Анан мындайча айтканда, биринчи кирешеңиз канча сом болду?
Биринчи кирешем SMM'ден баштадым. Анан SMM'ді бүтіп, бүрөлөрдүн баракчасын алып барайын дегенсең, мындай жок да кардарлар жок, опытың жок, эштекең жок. Анан кийин мен Instagram'ды үйрөтүп эле, курс кылып эле, нолдон деп туруп эле курс ачтым дагы, 350 сомдон деп саттым да. Сатканда эле SMM'ди мен бүт барын окудум, практика жүзүндө колдондум, мындай эме кылчу, телефондон билдим да, бүт барын билип алып эле, бирок мен SMM болуп иштей албай калдым. Себеби опытым жок болчу, анан жок дегенде дагы мен ушул кичинекей билимимди башкаларга берип болсо дагы акча табайын дедим дагы, Тобокелге салып туруп эле баштадым. 350 сомдон кылдыңыз, э? 350 сомдон баштадым курсумду, анан 10 кыз жазылды, 10 кыз жазылып, колуман келишинче аларды үйрөтүп, окутуп, уже 2,5 жыл өттү. Кече эле бир кызым чалып, мен сизден окуп бүттүм эле деп туруп, байерликке дагы кайра келгендер бар да. Менде дагы бир жакшы жагым, биринчи курсумду окугандар мен кайсыл курсту алып чыкмайын, кайра-кайра келе берет да. Кайра-кайра келип эле, тиги курсту баштасам, бул курсту баштасам эле, кайра-кайра келип, менден окуп, билим алып турушат. Демек, мурдагы сиздин кардарларыңыз жоголуп кетпейткен, анткени сиздин баягы окутууңуздун сапаттуулугунан болсо керек, кайра келип сиздин кийинки окутууну сатып алып аткандыгынын себеби. Анан байерликте кайсыл өлкөлөрдөн буйрутма берүүнү? Мен өзүм негизи байерлик боюнча Турцияны да билем, Кытайды да билем, бирок көбүнчө Кытай сайттарына басымды жасаймын да. Талап жогору. Ооба, себеби карапайым элдин чөнтөгүнө дагы жакшы баалары, анан ал жактан деле Кытай сайттары десе эле көпчүлүк ойлойт, мындай сапаты жагынан анча эмес дешипчи, бирок чындыгында сайтты жакшы билип алсаң, аяктан эң сонун товарлар келет. Тем более Кыргызстанда деле 90% товарлардын баардыгы Кытайдан келет. Анан спрос, мындай суроо талап ошол жака көп болгондуктан, мен дагы ошол тарапка басым жасап, көбүрөөк билимимди да только ошол жактан алып өнүктүрүп кеттим да. Азыр мындай байерлик тилемде аябай жакшы эле өнүгүп жатат да. Бирок мен таң калганым, дүкөндөр деле көп да, ушунчалык дүкөндөр деле көп, соода борборлору деле көп, бутиктер деле көп, кийим саткан жерлер абдан көп да. Анан бирок ошого карабай байерлик өнүгүп жатат да. Бул эмне себептен? Мисалы, бул жактан эле ошол эле силердин кардарлары, мисалы, бул жактан эле барып эле кийинип алып эле кийип көрүп, негизи эле биздики эле жакшы көрөт го, кийип кармалап көрүп, кездеменин сапатын карап көргөндөчү. Себеби дегенде бизге салыштырмалуу Кытайда баалар мындай 3-4 эсе арзан да. Анан бизде жок товарлар бар. Кийимдер болобу, буюмдар болобу, жашоо тиричилигибизге эмне керек болсо, ошонун баардыгы Кытайда бар. Анан бизге салыштырмалуу арзан болот. Себеби бизге келгичекти алар 3-4 колдон өтүп келет да. 3-4 колдон өтүп, сатуучуларга өтүп келип, анан бизге келгичекти уже басы көтөрүлүп кетет. Ошол эле товарларды, ошол эле буюм болобу, мебелден баштап, баардык товардын түрлөрүн Кытайдан арзан алса болот. 3-4 эсе арзан алса болот. Себеби 2023 жылы дагы байерлик аябай өнүктү, быйыл дагы андан дагы жакшы болот, өнүгөт деп ойлоп атабыз. Буюрса, себеби дегенде кайсыл жерде атаандаштык көп болсо, конкуренти көп болсо, акча дагы көп болот деп коет. Бардыгынын өзүнүн рыскысы бар. Мен ойлойм, ошо салыштырмалуу баалар арзан болгондуктан элдер көп көнүп калышты да. Кытайдын кайсы товарына болгонун суроо талап жогору, бизде кайсы товарды көбүрөөк алып келесиз сиз деле? Негизи ар кимдики ар кандай алып келет. Кээ бирөө майда товарларды алып келет, кээ бирөө чоң товарларды алып келет, кээ бирөө мындай идиш аяктарды алып келет, кээ бирөө кийим только, кээ бирөө бренд кийимдерин репликалары менен иштейт. Меники азыркы учурда беговая дорожка, чуркоочу аппараттарга көбүрөөк спрос болуп кетти. Аны дагы бир окуучубуз менен эле заказ бергенбиз. Заказ берип эле видео тартып эле оброс кылып 2-3 штук заказ кылганбыз да, окуучулар менен чогуу. Видеого тартып туруп эле тиктокко чыгардык, инстаграмга жөн эле жүктөп койгом чынында. Анан кийин мага аябай эмеге топко чыгып кетиптир, топко чыгып кетип эле мен таң атсам уже телефонум жарылайын деп калыптыр да. Себеби адамдарда спрос аябай көп экен беговая дорожкада. Мага көпчүлүгү жашы өтүп калган апалар чалып атты, аталар чалып атты, ошолорго керек экен да. Анан бизде аз экен, бизде ооба, бизде болсо бар экен, бирок өтө эле мындай баалары кымбат, анан аз экен да. Кытайдан канча сом менен алып келдиңиздер анда? Ал Кытайда примерно жакшылары орточосу, мындай орточо баасы менен биз
30 миңге алып келдик да, тегерегиче бул жактан эң эле арзаны мындай 50 миңден башталат экен. Анан андан деле арзандары бар, андан деле кымбаттары бар да. Тандаганга жараша, качествосуна жараша, килограммына карата. Ошондон кийин да сих пор мен уже заказ берип атам. Күндө жок дегенде 2-3 дорожка заказ берип коем. Өзүм да заказ берип койдум. Келгенде наличка болуп сатам деп. Чуркатат экенсиз, э? Ойлоп калдым да, көпчүлүк ошо жашап өткөндөр мага чалып сурап эметкенден, азыр ошого, азыркы учурда данный момент спрос көп болуп атат. Буга чейин ар кандай болчу, пасуда же кийим сураганына жараша заказ кыла берчүбүз да. Андан тышкарыдан курсокта основной меники ошол да. Курс окутуп, кошумча байерлик менен товар алып келип, анан буйруса жеке коргомду да ачтым жакында эле. Анан дагы бул байерликти дагы бир аз кеңейтип аткан турбайсызбы? Ооба, кеңейтип мен ойлогом да, боюмда бар да, үчүнчү кызым боюмда болуп калды. Анан ойлодум, все бүттү, мен иштей албайм, эми болду депчи. Эки бала менен иштеп келип атам эле, үчүнчүсү менен иштей албайм деп эле өзүн өзүм чектоо коюп койдум. Боюмда бар, бирок ошондо боюмда барда деле курс окутуп жүрдүм. Акырын акырындан анан төрөгөндөн все токтотом го депчи ушинтип келаткан, бирок уже опытный болуп калганда жеңил болуп калат экен. Төрөгөндөн кийин эмнегедир кудайымда бердиби, билбейм, жолум өзүнөн өзү ачылып эле мындай ар кайсы жактан жумуштарым көбөйүп баары жакшы болуп кетти да. Наоборот, азыр төрөгөнгө чейинке караганда 3 бала менен жумушум көп болуп жакшы иштеп атам. Бул учурда жолдошуңуз да сизди колдоп, коштоп, жардам берип турса керек, э? Анткени азыр гримеркада жолдош отурат да, ул болсун да. Ооба, жолдошум башында ишенген эмес чынында. Көп курстарды окудум, кымбаты да бар, арзаны да бар, айтпайм. Окуп атам ушунча ай, болбосо эмне ошончо акчаны курска кетирип дейт да, себеби андайларга көп ишенбейт. Анан айтпай эле өзүмдүн онлайндан тапкан акчама кайра эле курс сатып алып, эң эле алгачкы курсумду ошентип чогултуп жүрүп, акчаны күндө таштап кеткен акчасынан чогултуп чогултуп отуруп эле SMM'ге тапшырып калгам чындачы. Анан кайра SMM'дин курсуна кайра башка курсту сатып алдым. Андан иштеп тапкан акчама практика кылып кайра дагы башка курс сатып алдым да. Ушинтип бир окуган курсума мен айттайын дес мындай бир жылдай мен акчамдын көбү эле билимге кетти да. До сих пор эле билим алам, бирок эчтеке алчу эмесмин, эчтеке деле кылчу эмесмин, только эле билим эле ала берчүмүн да. Ошентип билим алып отуруп эле жакшы ийгиликтерге жетишип атам буюрса. Көрдүңүздөрбү мындай? Биз ар дайым көрсөтүүбүздө билим алыңыздар, билим алыңыздар, окуңуздар, жок дегенде курстарга баргыла, тренингтерге баргыла деп айтып келебиз да. Анан ошол билимдин сөзсүз түрдө аркасы кандайдыр бир жыйынтыкка чыгат, туурабы? Азыр мындай акчам жок дегендерге деле мындай бекер сабактар көп. Онлайн деле, офлайн деле, онлайн ушунчалык өнүгүп атат, бекер сабактар деле көп да. Эгерде каалоо күчтүү болсо, адамда любой жактан да, бардык жактан тапса болот. Убакытты да тапса болот, акчаны да тапса болот. Анан кээ бирөөлөрдө шылтоо көп болуп эле, анан ой, балам бар, кичинекей балам бар, айылда деле жашап калдык да бизчи, жайында көбүнчө көлгө кетебиз салкын деп. Айылда жашаганда деле жашына калып телефон менен иштей калып ушинтип иштечүмүн чынындачы. Тамакты жасап, кайненемдерден жашынып, телефон менен чукулап ушинтип иштеп каалоом күчтүү болгондуктан деп ойлойм. Азамат суу болсо, анан дагы билесиңерби, ул болсо айтып кетпедиби, жолдошу ушундай көп акча короп атат курстарга, окууларга деп айтып. Мындай көрүнүш негизи ар бир эле үй бүлөдө болот да, көбүнесе көп үй бүлөлөрдө болот. Анткени баягы азыр баягы аялдар көп окуп, аракет жасап курстарга барып атканда жолдоштору көбүнчө мындай айтышат да, эми ушунун баарын окуп эмне кыласың, окубай эле кой деп. А мынакей ул болсун, бул эң сонун үлгү болуп турат да. Анткени ушул курстардын аягында өзүнүн жеке ишкерлигин ачып, азыр болсо жок дегенде 2-3 адамды бир күндө чуркатып атасыз дегенде, э? Бир нерсе айта кетсем болобу, э? Ошонун мисалы үчүн айымдар да көп курс окудум, ой 50 миңдик деле курс окудум, эч кандай результат жок, анан жолдошум менен ушинтип урушуп атат деген өзүбүздө деле бар да күнөө. Себеби айткан нерсени жасашпайт кээ бирөөлөрчү. Окушат, анан курска катталышат дагы, тигини кыл, муну кыл деп көрсөтүп берип атса дагы кээ бирөөлөр бар да, жасашпайт. Анан өзүнө мындай жоопкерчилик албастан эле башка бирөөнү, мен акчамды алып алып жок результат депчи. Курска келгенде дагы айтам, мен силерге гарантия бербейм, өзүңөрдүн билимиңди силерге бербейм гарантия, мага өзүмө гарантия берем. Билим
эмиме гарантия берем, поддержкама гарантия берем, бирок силерге гарантия бере албайм. Эгерде гарантия бересиңби деп келсеңиз, лучше келбей эле коюңуз деп айтам да. Курска келип тургандаргачы. Ошон үчүн ар бир адам өзүнө окуула, өзүңөрдөн баардыгы тең көз каранды дейт экенсиз. Ошондо да жолдоштору дагы эгерде бир курсту окуп туруп, результатты көргөзсө анан жолдошу ишенип калат да. Меники деле азыр уже колдоп турат, курска тапшырдым, муну окудум, тигин окудум десе мага жакшы деп калат да. Себеби башында мен уже жашырып болсо дагы курстарды окуп жүрүп, результат көргөздүм деп ойлойм. Ошон үчүн азыр ишенет. Анан кийин байырликте товар заказ берип атканда баягы кээ бир кардарлар ишенишпейт да, чындап эле ушундай келеби же жаман келип калабы же балким силер алдамчысыңар дегенге чейин барышы мүмкүн да. Анан ошондой кырдаалга туш болуп калышы мүмкүнбү онлайн заказ берип атып? Ооба, менде көп эле болот, күндө эле айтышат, бизде ушундай мошенниктер көбөйүп кетти, кечээ эле акча салдым эле жок деп. Анан мен айтам, тиктокко киргиле, инстаграмга киргиле, мен жөнүндө баардык маалыматтар бар, паспортумду да берем дейм, паспортумду жөнөтөм. Анан көрүшө эле, жакшы кыз экенсиң, мейли заказ берип береличи деп ушинтишет да. Анан ошолордун да ишенчин актап, мен заказ алып келип бергенде мындай видеого тартып, мына келди, мына мындай жакшы, мына тапшырып атам дегендерди көрүп дагы адамдар ишенет деп ойлойм. Ишенбегендер ишенбей эле заказ бербей калышат. Рахмат. Бизде болсо бүгүн конокто жаш ишкер, өзү 3 баланын энеси, үй кожойкеси, бирок ошого карабастан бир нече иштерди алып барып, онлайн эле ишкерлик кылып, өзүнүн бир жакшы пайдаларды көрүп жаткан мезгили азыр. Биз дагы арткы зонага өтүп, сиздерге ишкерлик боюнча жакшы маалыматтарды беребиз. Көптөгөн адамдар ойлошу мүмкүн, бизнес баштоо ар бир адамдын колунан келе бербейт деп. Бирок андай эмес. Адам баласынын колунан бардык нерсе келет. Ишкерлик, ишкерлик, ишкерликте биз чоң капитал, чоң суммадагы акчасы жок деле баштасак болот экен. Анда азыр бир аз тыныгуудан кийин сиздер менен кайрадан жолугуп, жакшы маалыматтар менен бөлүшөбүз. Кухнянын баардыгы коюлду, аз ишенеси менен кол пландар. Аялдар ааламы тууралуу кызыктуу көрсөтүү даярдап жатабыз. Көпчүлүккө жагат деген ишенич бар. Ар бир адамдын колунан келет деп биз айтып калбадыкпы бизнес баштоочу? Бул деген атайын факт бар экен. Бул факты АКШда 1200 жакын, 1200 эсе көп экен да, бул ири компаниялардан жана жеке ишкерлер барго, жеке ишкерлер баштаган бизнес ушунчалык көп болгон экен. Ал жакта бизнестин 70% ушул жеке ишкерлер алып барган бизнестер болуп эсептелет экен. Бул деген ар бир адам баласы жеке бизнес баштай алат дегенди билдирет экен. Эң сонун экен, андыктан менин колумдан келбейт, мен жасай албайм, аны үчүн атайын билим керек деп күтүп отуруунун деле кажети жок. Эгерде сизде жакшы идея болсо жана максаттарыңыз бийик болсо, анда азыртадан өз ишкерлигиңизди баштай берсеңиз болот. Анан дагы бир кызыктуу маалыматты менен бөлүшкүм келип турат. Билесиңби, чоң брендтер, чоң элге таанымал брендтер жылына 500 миллиард доллар акча каражатын реклама үчүн жумшашат экен. Бир караганда бул өтө эле чоң сумма, бирок аны аудитория, көрүүчүлөр алдына чыккан рекламалык роликтерге же болбосо атайын рекламалык баннерлердин 12 гана пайызына кунт коюп көңүл бөлүү менен карашат экен. Ошон үчүн азыркы учурда реклама берип жаткан ишкерлер ар кандай салттуу рекламаны гана колдонбостон, ар кандай кызыктуу кылып креативдүү идеялар менен ролик тартууну адатка айлантышты. Эң сонун, билесизби, канчалык каражатты көп коротпосун, бирок анын ийгилиги дагы ошончо көп эсе кайтып келсе керек э. Ошондой эле реклама болбосо сенин бизнесиңди эч ким тааныбаса, анда ал бизнес жакшы өнүкпөй калышы мүмкүн. Ошонун үчүн сиз өз бизнесиңизге реклама үчүн каражат сарптоодон качпаңыз. Туура айтасыз, негизи жакшы кеңештердин бири болду. Азыркы учурда онлайн дүкөндөр, социалдык тармактардагы онлайн дүкөндөрдүн саны көп. Эң эле жок дегенде онлайн дүкөн ачып дагы ишкерлик баштоого мүмкүн экен. Анан кийин айтмыш, билесиңби, салттуу бизнестердин жарымы
5 жылга чейин жашайт экен. Бул деген бизнести баштайт, анан 5 жыл ичинде аракет кылат, анан кийин бизнести таштап коёт дегендик. Эгерде сиз бизнесиңиздин өмүрү 5 жылдык гана болуп калуусун каалабасаңыз, анда дайыма өзүңүздүн чыгарган продукцияңыздын жана товарыңыздын сапатынын үстүндө иштеп, сапаты канчалык жакшы болуусуна, ошондой эле тейлөөнүн жакшы болуусуна аракет кылсаңыз, анда сөзсүз түрдө сиздин ишкерлигиңиздин өмүрү узун болот. Туура айтасыз. Жана дагы бул бизнес баштоодо сөз түрдө коллектив менен иш алып барганды мыкты билиш керек. Кардарга жакшы мамиле кылсаңыз, анда сиздин бизнесиңиз жүрөт деген жүрөт деп эсептесек болот. Туура айтасың, ишкерлер жана иш берүүчүлөр менен кардарлардын ортосунда кандайдыр бир пикир келишпестиктер пайда болгон болсо, анда сөзсүз түрдө кардардыкы туура болот деп айтып коёт эмеспи. Андыктан бардыгыбыз кандай гана ишкерлик кылбайлы, кандай гана иш алып барбайлы, кардарларыбызга жакшы мамиле кылууну үйрөнсөк, сөзсүз түрдө биздин ишканабыз алдыга жылат деп ишенебиз. Негизи эле билесизби? Ар бир иште, ар бир нерседе адам баласы билимдүү болуш керек экен. Билимдүү болсоң гана өзүңдүн жемиңди жейдирбейт экенсиң. Ошондуктан ар тараптуу болуп билим алганга умтулуңуз. Ар бириңиздердин баштаган ишиңиздер ийгиликтүү болсун, ишканаңыздар кеңейип, чакан бизнесиңиздер өнүгүп, гүлдөп өсө берсин. Эфирди ары карай улансак. Жөн гана жылмайчы, сен аялсың. Айланаңды карачы. Кандай кооз, шашпа, жашо, жыргал. Иште, оку, алдыга гана умтул. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубаныч тартуулайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсың. Ар дайым эсиңде болсун. Сулуулуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Улуттук каналда Ароза. Эфирдебиз. Биздин Алтынай экөөбүздүн ушундай жаркын образдарыбыз үчүн Наргиза Каганер брендинин дүкөнүнө чоң ыраазычылык айтабыз. Эгерде сиз дагы саркеч кийгиңиз келсе, Наргиза Каганер брендинин дүкөнүнө барыңыз. Сизге сөзсүз түрдө жардам беришет. Анда эмесе эфирибизди улантсак, биз бүгүн ишкерлик тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Ал бизде конокто жаш ишкер Улболсун Бабаназарова. Ул болсун, айтсаңыз жана байерликке кайрылалы эми. Сиз азыр көптөгөн буйрутмалар менен иштедиңиз да. Ал эми жаш ишкерлер үчүн, жаңы баштап аткан байерлик менен жаңы алектенип баштаган жаш айымдар үчүн буйрутманы ар кандай товардан башташ керекпи же бир товардан, өзүңүз айткандай, бир товарды алып, ошол товар менен иштеген оңуракпы? Байерликте эмнеден баштасак болот деп ушулга жооп бере кетсем, сонун суроо. Себеби бул кантип баштасам деген айымдарда суроолор көп да. Себеби дегенде биринчи баштап атканда эле акчабызды мындай товарга салып алсак бул туура эмес болот да. Себеби адамдарга кереги жок товарларды биз сатып алышыбыз мүмкүн Кытайданчы, анан заказ кылдырып алгандан кийин сатылбай калса банкрот болуп калабыз. Ошон үчүн курстан дагы, сабактан дагы айтылат. Бизде жолдору бар, ар кандай баштагандын эң эле алгачы баштап жатканда сайттагы эле сүрөттөрдү, товарларды, эмнеге спрос болуп атат, конкуренттерди байкап көрүп, башка байерлер эмне менен иштеп атат, ошолорду бүт баарын байкап көрүп, анан сайттагы эң жакшы товарларды каалаган товардан баштаса болот да. Сатканды билген адам бардык товарды сатып кетет. Анан ошолорду эле WhatsAppка чыгарып, TikTokко чыгарып, Instagramга чыгарып, эң алгачкы кардарлары, тааныштары болушу мүмкүн. Анан тааныштарынан заказ алып отуруп, жок дегенде бир таанышынан деле заказ алып, ошону келгенде товарын ачып көргөзүп, распаковка жасап туруп, башкаларга көргөзүп, мына көрдүңөрбү, товар сонун келди деп туруп көргөзүп, ошондун артынан заказдарды чогултуп алып кетсе болот. Демек сиз сатып албайсыз, э? Биз сатып албайбыз. Буйрутма аласыз алдын ала, анан кийин айтасыз, 10-12 күнүн ичинде келет же бир айдын ичинде келет дейсиз. Келгенден кийин анан акчасын берип, жок дегенде жарым акчасын төлөйт же болбосо бардыгын төлөйт да. Сөзсүз түрдө биз предоплата алып калышыбыз керек. Себеби дегенде ал заказ бере бер дейт дагы, анан заказ берип алсак өзүнүн акчасына келгенден акчам жок болуп атат деп коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө табылат. Эгерде адам товар мындай байер товарды тандаганды билгенде, сапаттуу товарды, жакшы товарды заказ кылып алдырса, сөзсүз түрдө кардарлар өзүнөн өзү эле көбөйүп кете берет. Бири биринен угуп туруп эле, анан ошону айтып атпаймынбы, TikTokко, Instagramга чыгып
чыгарсын, WhatsApp'a чыгарып койсун болду. Кардарлар издеп-издеп эле келе берет ошого. Ошондой эле бир товар менен деле баштаса болот. Бир кардар менен, же болбосо кардар жок болсо, өзүн эле, мисалы үчүн үйдө деле жашоо тиричилигибизге керектүү көп нерсе, буюмдарды алсак болот, кийимдерди алсак болот. Өзүбүзгө керектүү деле алып туруп, ошону чыгарып, мына заказ кылдым, силер дагы заказ кылсаңыздар болот деп баштаса болот. Же болбосо өзүнө заказ кылып атканда ашыкча заказ берип койсун бир штукту. Ана мына өзүм алдым, бир штукту ашыкча заказ бердим, алгыла деп нолдон баштап кетсе болот. Байерликтен мындай Кытай сайттарын окуп алса, акча табуу жолдору өтө көп чынында. Азыр айтып берсем, көп да, ал сабактан дагы бул жол менен акча тапсаңар болот, бул жол менен акча тапсаңар болот деп аракет кылса акча табыла берет. Өз алдынча буйрутма берип, анан кийин баягы күтүү, анын жыйынтыгы болуп калышы мүмкүн да. Башка бир окумуш буюмду күтөт, анан кийин келсе эле таптакыр башка болуп калышы мүмкүн. Ушундай кырдаалга туш болбош үчүн буйрутма берип жатканда кандай нерселерге көңүл буруш керек? Бул дагы сонун суроо экен. Мындай нерсеге туш болбош үчүн эң эле биринчи курсту окуп атканда бир билимдей жакшы адамдан окуш керек да. Сайттарды жакшы түшүнгөн, жакшы курска окуп туруп, анан кийин ато азыр көбөйүп кетти. Бир эле курсту бүтүп туруп эле сразу артынан эле курсту ачып кете беришет да. Ошон үчүн сапаттуу билим алыш керек биринчи. Андан кийин ошол товарды анализ жүргүзүп туруп сатып алса, эч качан товар жаман келбейт. Эгер де жаман келип калса, кытайлар аябай жакшы мындай честный иштешет да. Бир жери жок болуп, же бир жери жыртылып, же бир жер сынып кала турган болсо, сөзсүз түрдө жазабыз продавецке жазып туруп, мына бул товарың сынып калыптыр деп туруп айта турган болсок, акчабыз сөзсүз түрдө кайтарып берет. Аны деле сразу кайтарып бере бербейт. Кытайлар менен сүйлөшүп атып, соодалашып атып, анан кийин акчабызды кайтартып алабыз да. Аны дагы курстан окуучуларга фишкаларды беребиз. Канткенде кытайлар акчаны кайтарып берет деп, алар деле акылдуу бербей коюшат акчалардычы. Кээде сынып калган, кээде жарымы келбей калат. Бизде көп эле учурлар болот да, андайчы. Анан бирок товарларды туура тандаганды билип, сапаттуу товарларды кантип заказ беребиз, кайсы магазиндерден беребиз билип ала турган болсок, жеңил эле болуп калат. Кийинкиде бат-бат эле заказ бере беребиз да ошол. Анан мындай эмеге да, пробага да заказ кылып көрөбүз. Биринчи бир эле штук, анан жакшы келе турган болсо, дальше ошол эле заводдон, фабрикадан заказ бере беребиз. Бизде айтылат, курстан дагы биринчи эле сайттагы сүрөттөрдү реклама кылып Инстаграмга чыгаргыла, WhatsAppка чыгаргыла. Демек сайт аркылуу заказ берүү үчүн кытай тилин же болбосо да башка тилди билүү шарт эмес. Шарт эмес. Мен деле билбейм кытай тилин. Анан азыр заман өнүгүп калбадыбы? Телефон аркылуу эле переводчиктер менен эле Google'га кирип туруп эле сүйлөшө беребиз кытайлар менен. Техниканын өнүккөндүгү. Товарлардын да канча килограмм чыгат, аларды да алдын ала сүйлөшүп алып туруп, анан кийин заказ кетиребиз да. Себеби сайттарда өтө арзан болуп калышы мүмкүн, вес оор болуп калышы мүмкүн, актабай калат да бул жака келгенде. Ошон үчүн биринчи сайттагы баасын билебиз, килограмм канча чыгат, каргого канча төлөйбүз, анан кийин заказ беребиз да, эсептеп көрүп. Мен өзүм жеке карго ачканымда себеби ушул болду. Карголорго көп акча төлөп атам да товаргачы, оор товарларды көп заказ берип атам, анан ошого аны дагы өзүм төлөйүн деп атасыз. Өзүм жеңилирээк болсун, арзаныраак болсун деп өзүм карго ачып алып, азыркы учур жаңы эле баштадым буюрса. Демек сиз башка карго компаниялары аркылуу товарыңызды алдырбай, өзүңүздүн жеке каргоңуз аркылуу товарларды алдырып атасыз. Баасында кандай айырма болот экен? Чындыгында канча сом менен келет экен? Чындыгында жолуна мисалы үчүн биз 3,5-4 доллардан башында негизи эле 5 доллардан 1 килограммга алдырчубуз. Анан кийин көбөйүп, анан карголор азыр көбөйүп кеткендигине байланыштуу 3,5 доллардан алып келишет да. Анан алар кытайлар менен түзмө түз сүйлөшүп алганда, договор түзүп алганда 2,5 доллардан алып келет. Даже жугуң аябай оор болсо 2 доллардан да алып келип беришет да. Анан ортодон жакшы эле мындай жакшы эле пайда калат, жакшы эле пайда калат ар бир килограммдан. Анан мен өзүмдүн товарларым көбөйүп кеткен үчүн карго ачканга туура келип ачып мындай элементардуу эле мисал келтире эле да, жөнөкөй эле бир көйнөктү бияктан бул жактан буйрутма берсе, Кытайдан буйрутма берсе, бул жактагы көйнөктүн баасына караганда канча эсе арзан түшүшү мүмкүн?
Бул жок дегенде эле эки эсе арзан болот да. Себеби кийимдер аябай жеңил отурат. Веске дагы тартканда мындай көйлө кийим заказ бере берсе болот да, буюмга караганда. Анан сайттагы баасы 500 сом болсо, ошолор бул жакта жок эле дегенде 2000 сомдон сатылат да. Анан кийин жолуна эми 300 сом төлөп атсаң, жакшы эле пайда калат. 2-2. Андан дагы көп пайда кала турган товарлар бар иштешкенде. Азыркы учурда баягы дүкөндөрдө өздөрүнүн кийимин саткандар, же болбосо базарда иштегендер деле Кытай менен түздөн-түз иштешип, анан өздөрү буйрутма берип алдырып аткандар барбы? Ооба, азыр ошондой да бар. Биринчи эле байер болуп баштап, Кытай сайттарын үйрөнүп алып эле, өздөрү Кытайдан эле заказ берип, прямой. Себеби сайттардан да заказ берсе болот, базарлардан дагы берсе болот да, анын өзүнүн түрлөрү бар. Ичине кирип кетсең, азыр аябай көп тема да бул байерлик же. Сайтта башкача товарлар чыгат, ал базарда башкача да, базардан качественный, сапаттуу товарлар сатылат, ал эми сайтка бир аз мындайрактары чыгат да, начарактар чыгып калат. Ошондо билиш керек, анан көбүнчө дагы айтышат, сайттан заказ берсем жаман келип калды депчи, себеби анын дагы жолдору бар. Базардагы иштегендер дагы, Дордойдо же башка базарда иштегендер ошол базарынан заказ берип сатып алышат да. Ошондой түрлөрү бар. Түздөн-түз Кытайлар менен сүйлөшүп, түздөн-түз эле Кытайлар менен сүйлөшүп, анан базарларынан кийинки товарлар сайтка чыгат экен. Аны деле жакында билдик биз деле. Азыркы учурда эл арасында кайсыл сайт көбүрөөк колдонулуп атат? Кайсыл сайттын товарлары сапаты жагынан дагы жакшы? Азыркы учурда Pinduoduo сайты, Pinduoduo деген сайт бар. Аябай көп адам ушул сайт менен колдонот, ушул сайт менен заказ кетирет. Андан кийин бул сайттан дагы жакшы сапаттагы товарларды тапса болот. Бирок эң жакшы сапатта товарлар Taobao-да болот да, көбүнчөчү, бирок бааларда кымбатыраак болот. Pinduoduo-до баасы арзан, качествосу бир аз начар болуп калышы мүмкүн, бирок ал жактан деле бар. Ооба, ал жактан деле бар. Бирок мен ошонусуна карабай эле Pinduoduo менен аябай көп иштейм да. Себеби анализ жүргүзүп атып, отзывтар бар, ошонун ар бирин карап чыгам. Зерикпей карап чыгыш керек да, анализ жүргүзүп. Ул болсун чындыгында эле биз көрүп отурган жаш айымдарга, а негизи эле бул нерсе менен баардык эле айымдар алектенсе болот э, баардыгына жакшы мотивация берип кеттиңиз. Бул нерсе абдан сонун. Анан дагы сизди кайрылыш үчүн негизи инстаграм сайтта кетиңиз. Уля Бабаназарова. Уля Бабаназар десеңиздер эле тапсаңыздар болот. Чоң рахмат сизге, сонун лайфхактардан айттыңыз, сонун кеңештерден бердиңиз. Ишкерлигиңиз өнүгө берсин э. А биз болсо көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Бар болуңуздар. Саламатта калыңыздар. Эч убакта ишкерлик баштоого убакытты күтпөңүздөр. Бүгүн да баштасаңыздар болот. Анан сөзсүз түрдө талыкпаган аракеттин арты менен ийгиликке жетиңиздер. Көрүшкөнчө. Жөн гана жылмайчы, сен аялсың. Айланаңды карачы, кандай кооз. Шашпа, жашо, жыргал. Иште, оку, алдыга гана умтул. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубаныч тартуулайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсың. Ар дайым эсиңде болсун. Сулуулуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Улуттук каналда Арозат.